Достор, Автонелик салонуна Lexus 300 сатууга келди. Ээсинин айтымында машина идеал дейт. Любой жагынан жооп берем дейт. Мотор, коробка вообще бомба дейт. Чыгарылган жылы 2002, 3 газ, бензин. Баасы 890 миңге коюлат, дагы соодалашуу жолдору бар. Так, дөңгөлөктөр жаңы салган дейт, төртөөнүн тең жаңы салыптыр. Так, спойлерлери бар. Документ жагы так, өзүнүн атында экен. Машина Баткен шаарынан көрсөңүздөр болот. Кузов жактары дагы жакшы эле экен. Бир эле ошол алдыңкы бамперин жасап коюш керек экен. Химчистканын кереги жок. Таза. Так, кожа салондо, кожалары дагы караңыздар, жакшы, жыртылган, айрылган жерлери жок. Память сиденьялар иштейт, рабочий. Асты өйдө. Машина издегендер болсо, Lexus 300 дей турган болсо, өтө жакшы вариант, өтө жакшы вариант. Карап көрүңүздөр. Подогрев сиденья, обдувтар бар экен. Кожалар дагы өтө мощный сакталган да. Так, кимге кызык болсо, 0755 менен 04 23 94 номерине байланышабыз. 0755 04 23 94 номерине байланышыңыздар. Мына, достор, бамперлери. Так, шпаклевка жарылган жерлери жок экен, краскалары өчүптүр. Так, электро көтөргүчтөр бүт баары рабочий. Так, блокировкалар дагы иштеп атат. Бул жагы, бул жактары дагы иштеп атат, достор. Мына караңыздар. Таптаза. Кимге кызык болсо, байланышыңыздар. Алмашуу жолу барбы? Алмашуу жолу жок дейт, только наличкага дейт. Өтө таза айдалыптыр, достор, өтө жакшы айдалыптыр. Алейкум салам. Машина Баткен шаарында болот. Кимге кызык болсо, байланышыңыздар, номерди видеонун үстүнө калтырабыз.